Ассалам алейкум, туугандар, кандайсыңар, жакшыбы ден соолук? Бүгүн жаңы видео чыгат дагы. Үй чоң бир сонун, аябай жакшы жасалган үй чыгат буюрса, бирок мен видеосун тарта элекмин. Жер тилкеси дагы чоң, чекеликте жайлашкан видео чыгат буюрса. Эми барып азыр тартам. Анан бир силерден сурайын дегем, кимде балким үйдө бардыр тахограф деген буюм. Ал көбүнчө автобустарда коюлат. Тахограф деген тахометр эмес, адаштырбаңыздар. Тахограф деген аппарат бар, анан фураларда коюлат, бирок 12 вольт тахограф керек болуп атат. 12 вольт тахограф кимде бар болсо, мага жазып коюңуздар, кандай бар. Мага ошол тахограф өтө маанилүү болуп атат. Кимде болсо, мага связьга чыгыңыздар. Иштей турган 12 вольт тахограф керек болуп атат. Рахмат чоң.